Ассаламу алейкум рахматулла баракату. Бүгүн канчасы? Үчүбү? Үчүнчү, э? 3-октябрь. Манас балбан өткөндө келе албай калды эле. Кочкорлорубуз калбады. Кочкорлор сатылып кетти. Эми мына кичинекей 4 күндүк козу, иншалла. 4-5 күн болду. Өзү ыраазы болуп, козу алып кеттик. Өзү ыраазы болуш, козуну тандады биздин балбан. Мына кулактар лидердин баласы. Иншалла, Манас балбан. Мына козу сиздики. Рахмат. Сүттөн чыкканда алып кетесиңби? Мына кулактарын тартып койгон. Эми тартып койдук, мына 02461. Иншалла. Лидердин баласы. Лидер деген кочкорубуздун баласы. Светлый. Болду, иншалла. Коюп кой жерге. Өзүң көрсөтчүбү? А, балбан. Балбан. Саламатың берсин. Дайым кыргыздын намысыга жарап, кыргыздын көтөрүп, мына биз эми болельщик болуп отуруп, жүрөгүбүз канча кыжалат болдук. Балбан, Алла кадыр, а? Ким күчтүү, ким эмне, Алла кадыр. Эл таразы, эл сынчы. Эл таразы, эл сынчы. Буюрса, сенин чарбаңа барып, ушул күчтүү кочкорлордон болуп берсин, а, укам, а? Айткан билесиң. Мал чарбаңа береке. Моюнда шакеги дагы бар экен, сонун козу экен. Береке деп коюп коелу. Берекелүү болсун. А, болду. Кличка Береке. Береке. Болду.